Ширин Фаратов оған соғышына аттанған учурда окууну жаңы гана аяктаган. Ардагер ал учурду кабыргасы кайышып эскерди. Айтымында согуш талаасында чогуу болгон жолдошторунун мекенге болгон сүйүүсү күч эле. Апааттан кайтпай калган достору Абир жана ар намыстуулук менен өз милдеттерин өтөшкөндүгүн ар дайым сыймыктануу менен эскерет. Биринчи Ашкабадка алып келишти бизди. Карантинден кийин учебкага алып кетишти. Сержантский школаны бүтүп, андан кийин Афганистанга жиберишти. Бир жарым жыл болду, ровно бир жарым жыл. Төрт жолу жарадар болдум, легкий осколочный ранение. Службанда көбү барбай атат. Ой, службанын эмне кереги бар дейт. Акча менен кутулуп атат. Ай, службаны көрбөгөн киши ал эч качан защитникам родины не может быть. Мына ошол апаат согушка катышкан жоокерлердин жүрөгүндө кара так калтырып, ал эми ок кучуп, мезгилсиз о дүйнөгө сапар тарткан эр азаматтардын энелеринин жүрөгүндө айыккыс тартка айланды. Азыркы учурда ооган согушуна жаш муунан чейин маани бере бербейт. Тилекке каршы мектеп программасындагы тарых сабактарында апаат тууралуу маалыматтар аз камтылган. Ардагерлердин айтымында бул күн согуштун кандуу жолунан өткөндөрдүн эсинде түбөлүккө сакталат. Биз ошол кезде эле мекенди сүйүү, намыс деген өтө чоң маселе болчу. Азыркылар эми билбейм, мен азыркыларды жамандагымды келбейт. Бирок бул программаны обязательно киргизиш керек деп ойлойм. Анткени биздин поколенияны, жаш келаткан поколенияны жакшы мамилелерге тарбиялаганга биз укуктуубуз деп ойлойм. Миңдеген өмүрлөрдү алган согушка кыргыз жоокерлери өздөрүнүн интернационалдык милдеттерин аткаруу үчүн бийликтин тапшырмасы менен кеткен. 9 жылга созулган апаатта каза болгондордун жакындарынын күйүтү али күнчө басыла элек. Ооган согушунун 31 жылдыгына карата уюштурулган иш-чарага ардагерлер, курман болгондордун жакындары катышты. Ооганстанды эстегенде чоочун жерде досун, уулун, түгөйүн, ага инилерин жоготкондордун жүрөгү сыздайт. Бул күнү тагдыры оор жылдарга байланышкандарды эскерүү маанилүү. Негизинен биздин аскер бөлүктө 5 Афган согушунун ардагерлери кызмат өтөгөн. Азыркы күндө дагы биздин жаш муундарга тарбия, таалим боюнча алгылыктуу иштерди ар дайым биздин Афган согушунун ардагерлери жүргүзүп турат. Аскерге келген жаш жоокерлерге өтө бир тарбия иретинде чоң мааниси бар экенин мен белгилегим келет. Кыргызстандан ооган согушуна 7000ден ашуун аскер жөнөтүлгөн. Алардын 252 курман болуп, 1500 жараат алган. 600 жакыны майып болуп кайтышкан. Апаат 1979 жылдын 25 декабрында башталып, 1989 жылдын 15 февралына чейин созулган. Согушта 2,5 миллион ооган эли каза тапкан. Тазагүл Эмилбекова, Тилек Жуматаев, Нью ТВ.